Прилетела с фронта похоронка на молодого пацана, а он живой лежал в воронке. Ах, как безжалостна война! А он лежал и вспоминал сестру и мамку, лежал и тихо умирал. Пробита грудь была на вылет, и кровь стекала в черный снег, а он глазами голубыми встречал последний свой рассвет. Нет, он не плакал, улыбался и вспоминал родимый дом, и, пересилив боль, поднялся, а автомат подняв с трудом. Он перекошенные лица, горячий выплеснул свинец, приблизив этим на минуту в войны безжалостный конец. Летела с фронта похоронка, уже стучался почтальон солдат. Глаза, закрыв воронки, на миг опередил ее. Келдиң жеңиш, эрдик таңтан жаралып, жер арылтып, дары жыттан түтүндөн, куш сайратып, дарак жерге таратып, гүл жайнады, жеңиш сенин күчүңдөн. Сенин баркың, канын төккөн эл билет, нурга бөлөп, бейпил кутман жер үстүн. Чоктой кызыл, байрак болуп желбиреп, жадырай бер, жылдан жылга жеңиш күн. Окторун токтоттуруп фашисттан, кан кечип коргоп мекен батыш жактан, фашисттерден өч алышка аттанып, жөнөгөн асек атам кыргыз жактан, даярдап таамай октоп атканнарын, башкарып взвод рота башкаларын, капстан каптал туштан талкалатып, бошоткон баскынчыдан кыштактарын. Атасы кеткен бирөөнүн айлына кайтып келбеди, бешикте калган баласын бир жолу чиркин көрбөдү, жадырап кайра келген жок, жайкалган аппак сакалдуу атасы уулун көргөн жок. Бүкчүңдөп уулум келет деп сармай каткан энеси, жол карай караан көрө албай, суугандай болду денеси. Эл үчүн болот эл курман, элеси ушул армандын. Canın bergen ayabastan batırlar, Gambirekten faşistlerdi talkalap, Düşman mizin çekinbesten kaytargan,